Саламатсыздарбы, урматтуу көрүүчүлөр! Мен силерге бүгүн Energy Max компаниясынын Максилин продукциясы боюнча айткым келип атат. Максилин продукция адамдын организмине макро, микро элементти толуктаган, көптөгөн ооруларга жакшы жыйынтыктарын берип жаткан, көптөгөн антибиотикке туруктуу болгон пробиотик Максилин жөнүндө айткым келип атат. Максилин мына адамдын организмине өтө керек экен. Ушул боюнча дагы маалыматты кеңири алам десеңиздер, мен төмөнкү телефонума дагы кеңири айтып берем. Азыркы учурда мен Дубайга, мынакей, Максилиндин эки түрү бар. Биринчи түрү, мен кургатылган алып келдим, кургатылганын, анткени себеби мен тааныштарым сураганынан. Мынакей, Дубай керемет шаарына эс алып жатам. Тааныштарыма алып келип бердим эле, тааныштарым рахматын айтып, ыраазычылык билдирип жатат. Бир таанышымдын геморрой, гайморит, тамак оору, суставтары менен көптөгөн оорулар менен жабыркачу экен. Ошол результаттары 10 күндө жыйынтыктарын алышты. Мен сиздерге да, ушул менин сүйүктүү көрүүчүлөрүм, сиздерге да айтып кетейин: көптөгөн ооруларды азыркы учурда дарылап жатат. Дизентерия ооруларына, мындайча айтканда, ашказан язва ооруна, изжогага, кожаный заболеванияларга, псориазга, цирроз печеньге, ошондой эле аллергиянын көптөгөн түрлөрүнө, көптөгөн аялдардын гинекологиялык оорулар менен жабыркаган айымдарга да жакшы результаттарын берип жатат. Эркектердин аденом простатиттерине жакшы результаттарым бар. Эң азыркы учурда, мынакей, аякпайт, көптөгөн жерге лечениялар болуп, ошондой результаттарды ала албай жүргөн онкология оорулары менен жабыркагандарга жакшы жыйынтыктарын берип жатат. Мындайча айтканда, желудочный, кишечный тракт деп коет, ашказан, жоон ичек, ичегилердин баардыгын тазалайт. Тазалап туруп, микрофлораны адамдын организмине толуктап коет. Микрофлора болгондо гана организмде баардык ички аппаратыбыз таза болот экен. Ички организмибиз слизьтерден, көптөгөн керексиз заттардан айрылат экенбиз. Андан кийин керектүү азыктарды, микрофлораны бергенде, биз көптөгөн оорулардан айыгат экенбиз. Мынакей, менин колумдагы кургатылганы 20 штук болот. Өмүрдүн ачкычы бул дагы. Бул да Максилин, айтылышы максималдуу күч деп аталат. Алам десеңиздер, менин төмөнкү телефонума байланышсаңыздар болот. Мен сиздерге дагы кереметтүү продукция боюнча дагы бөлүшмөкчүмүн. Бизде диагностика бар. Диагностика 47 органга 500 сомдон түшүп, өзүңүздөрдүн результаттарыңыздарды билип алсаңыздар болот.